Кыргыз эли өнөр алды кызыл тил дейт. Демек бардык нерсенин башатында биздин эне тилибиз турат. Кыргыздар бекерден эне тил деп айткан эмес. Эне тил эне анын сүт аркылуу бул балдарга өтөт. Мына ушул биздин эне тилибиздин жөндөкү мыйзамга быйыл 30 жыл толуп отурат. Муну менен биз сыймыктанышыбыз керек. Өзүбүздүн эне тилибизди өнүктүрүшүбүз керек, анын келечеги жөнүндө кам көрүшүбүз керек.